Мектепти бүтүп, окууга кетерде ушу Таластын Караколундагы шаркырабак кангашка суу менин эң жакын досумдай болчу. Анткени кичинекейимде ушунун жээгине барып эле чыңкылдап ырдай берчүмүн, ырдай берчүмүн. Эч ким укпайт. Суу болсо ал ырларды алып алып кетет, унчукпайт, жамандабайт, мактабайт. Иши кылып, мен унчукпаган эң жакын угуучум ошол кашка суу болчу да. Анан окууну бүтүп кетерде ошол аярламада туруп, эмнегедир ушу сууну эстедим да, чуркап келдим автобус келгенче. Келип, ошол чоң суу менен коштоштум. Ошондо бир куплет ыр жазгам минтип: Шаркырап аккан кашка суу, шапа таңда торолдум. Шаарда эми башка суу, шарыңа куса болормун деп кеткем. Андан кийин жылдар өттү. 60тан ашканда жайлоого келдим шалдырап. Баягы кашка суу баягы бойдон шаркылдап агып атат. Ошондон анан дагы бир эки куплет жазгам: Шаркырап аккан кашка суу, шашты элем бир кез сен өңдүү. Шаардан эптеп алып келдим шалдырай түшкөн денемди. Шаркырап аккан кашка суу, шаша бер, сенде арман жок. Шарыңды тыңшап турайын, менин шашаар жерим калган жок.